Массалык башаламандыктарга алып келүүчү чакырыктарды жасоого шектелип, аттуу жаран кармалды. 2023 жылдын 7 декабрь күнү социалдык тармактарда БКЖ баракчасы аркылуу республикада коомдук кырдаалды туруксуздаштырууга жана массалык башаламандыктарга алып келүүчү чакырыктарды жасаган баракчанын ээси эч жерде иштебеген аттуу жаран кармалды. Аттуу жарандын жашаган дарегинде тинтүү иш-чаралары жүргүзүлүп, жыйынтыгында далил катары бир нече уюлдук телефондор, фотоаппарат, Dell, MacBook, Lenovo жана башка үлгүсүндөгү ноутбуктар, компьютерлер, планшеттер, ар кандай техникалык каражаттар жана банк карталары табылып алынган. Белгилеп кетсе, шектүү жаран АЖ жашаган даректен анын жакын эки адамы техникалык каражаттардын басымдуу бөлүгүн алып, автоунаа менен качуу аракетин жасоо маалында милиция кызматкерлери тарабынан токтотулуп, жогорудагы буюмдар алынган. Ошондой эле шектүүнүн дагы бир жакын адамы 1977 жылы туулган сыны аттуу жаран 9 даана ноутбукту аталган даректин жашыруун алып бара жаткан учурунда токтотулуп, андан соң өз ыктыяры менен буюмдарды тапшырууга аргасыз болгон. Тинтүү иш-чараларынын жыйынтыгында алынган техникалык каражаттар бул 4 уюлдук телефон, Sony үлгүсүндөгү бир фотоаппарат, 16 Lenovo, Dell жана башка үлгүсүндөгү ноутбуктар, 15 MacBook үлгүсүндөгү ноутбуктар, 3 флеш-карта, 1 Apple үлгүсүндөгү моноблок, 13 адаптер, 3 планшет, сырткы маалыматтарды сактоо дисктер. Жалпысынан шектүү таандык болгон техникалык каражаттардын орточо баасы 3 миллион сомдон ашык сумманы түздү. Ыкчам маалыматка ылайык, шектүү АЖ көптөгөн техникалык каражаттарды Темиров Лайф жана башка чет өлкөдөн каржыланган блогерлер менен биргеликте колдонуп, коомдун оюн терс жака бурмалоо жана республикадагы кырдаалды туруксуздаштыруу максатында уюштурган. Жогоруда айтылган фактылар боюнча тергөө кызматы тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 278-ci беренесинин 3-cü бөлүгү, массалык башаламандыктар, бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарына жигердүү баш ийбөөгө жана массалык башаламандыктарга чакырыктар, ошого тете жарандарга зомбулук көрсөтүүгө чакырыктарга ылайык кылмыш иши козголуп, тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүп жатат жана кошумча аныкталган ыкчам маалыматтар укуктук баа берүү үчүн толук кандуу текшерилүүдө. Айыпкер 1984-жылы туулган Г.А. Светлов районунун сотунун чечими менен 2 айга камакка алынды.